Рахмат чоң Снарсбекч. Негизинен мыйзам долбоору колдоого татырлык, себеби мен айтып кетет элем, бүгүнкү күндө ошол системанын кесепетинен мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар бизде коомдон бөлүнүп калганда, Советтер Союзу убагында өзүнчө бөлүнүп мектепте окуучу, өзүнчө келип жумушчу орундар түзүп микроколлективдер болчу эле. Азыр ошондуктан коомдон бөлүнүп шарттар түзүлгөн эмес. Азыр эми мына Алага ыңгайлуу шарттар түзүү боюнча дагы бүгүн айтып атабыз. Остановкадан баштап, шаялдамадан баштап, үйлөрдө дагы жашаган үйлөрүнө шарт түшүрүш керек. Бул эми кошумча каражаттар да, бүгүнкү күндө ал кошумча каражаттар баары тең бөлүнүп бере албайт мына бюджеттин тартыштыгынанчы. Ошондуктан биз азыр келечекке мына планды, генералдык планды иштеп атканда, деталдуу бул долбоор жасап атканда үй-салаарда бүт баарын азыртан алдын ала карап туруп, ошого карап кетишибиз керек деп атам да. Дастан Далбаевич, кандай дейсиздер ушул боюнча бүгүнкү күндө бир буга чейин да көтөрдүңүз эле мыйзамды, канча жолу ушундай бир ушул мыйзам бузулуп атат, ушуга шарт түзгүлө деген канчалык деңгээлде бүгүн ишке ашырылды ошолор? Жилекке каршы бизде мындай болуп атат да, ошол эле министр труда соцразвития жооптуу деп атышат, бирок ошого келгенде ал айтат бизге тийиштүү эмес. Ошондуктан тиги курулуш жактан, инфраструктура жактан негизи госархстрой караш керек болуп атат да. А алар дагы көңүлдү бурбай эле дагы эле ушундай эле болуп атат да. Мисалы ошол эле мен айта кетсем, типовой проектти мектептерди түзгөндө ошол жерде дагы таптакыр көрсөтүлгөн эмес да тиги инфраструктура боюнча. Ушуга бир жоопкерчиликти күчөтүп да карабайлыкпы? Жогоруда да айтылды, мен ошону колдойт элем да. Аны айтсам эле булар эмеге шылтап жатышат. Бизде де нормалар бар, строительные нормы деп. Булар 2000-чи где-то 2000-чи 99-м году эти нормы были утверждены. И они на них только ссылаются. Но в 2018 году госархстрой принял новые нормативные акты. Пока я откровенно скажу, что я не слышал, чтобы они хорошо реализовывались. Менчи жөн эле декларативдүү болуп калып кала берет. Ошону бир күчөтүп, катуураак талапты коюп, жоопкерчилигин көтөрбөсөк, анан айтып эле сөз менен эле калып калат да. Ошону күчөтүш керек деп айтат элем. Экинчиси, мына кеңештер боюнча мен да оюмду айтып атам. Бул өз алдынча башкаруу органдарынын астында түзүлөт депсиң, анан өкмөттүн астында. Өз алдынча башкаруу органдар кайсыларды ойлодуң анан? Негизги концепция мындай болгондо жергиликтүү аткаруу бийликте. А бирок азыр мен бул сунуштарды алып атам да. Себеби бизде өкмөттүн алкагында азыр кеңеш ушундай түзүлгөн. Мына сиздин жообуңуздан дагы эле мындай канаттанбай айтам да, кайсыл мамлекеттик орган жоопкерчиликтүү, социалдык коргоо министрлигиби же архитектурабы деп эле мындай бөлүнүп атат да, ушуну бир так аныктап бир жоопкерчиликтүү бир мамлекеттик органбы же өкмөт өз алабы же кеңеш алабы бүрө албаса, бул дагы эле жөн эле ошол боюнча эле калып калат да. Дастан Далбаевич, анан өзүңүз айткан сөзүңүздөн кайра кетпеңиз деп айтсаңызга аягына чейин туруңуз. Мыйзамды кийгенден кийин кара электе эле алып атам, мен кайра кетсеңиз калып. Алазимович, мен сиз туура эле айтып атасыз. Мен ушундай эле маселени койгом. Бизде бир топ эле чогулуш болгон өкмөттө, ушул маселелерди мен дагы көтөргөм. Бизге жооптуу орган керек болуп атат да. Анан чындыгында өкмөттүн корутундуу дагы келген да, ошол менен мен мейли макул деп атам да, себеби андай мыйзам долбоору өзү өтпөй калат да. Өтүш үчүн эле кээ бир менен мен макул болуп атам да.